Манас жана Ош эл аралык аэропортторун модернизациялоо жана ага инвестиция салуу боюнча эл аралык TAV Airports Holding компаниясынын сунушун кароо үчүн жумушчу топ түзүлөт. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунун инвестиция жана стратегиялык өнүктүрүү боюнча директору Нурсултан Белеков кабарлады. Бул биз үчүн чоң ири долбоор болуп жатат. Бүгүнкү күндө Түркия компаниясынан сунуш түшүп жатат. Алар эки аэропортту иштетүү боюнча сунушун айтышты. Азыр жумушчу топ түзүлүп жатат. Премьер-министр Сапар Исаков 21 ноябрда Түркиялык TAV Airports Holding компаниясынын аткаруучу директору Мустафа Сенерди кабыл алган. Сенер Грузия жана Македонияда ири долбоорлорду ишке ашырганын белгилеп, Кыргызстанга инвестиция салууга кызыктар экенин айткан. Бүгүн Жогорку Кеңештин профилдик комитети Манас эл аралык жана аймактык аэропортторду өнүктүрүү боюнча жасалып жаткан иштер жөнүндө мекеме жетекчилеринин маалыматын угат. Кыргыз-казак мамлекеттик чек арасында ушул тапта жалпысынан 700 жакын автоунаа Казакстан тарапка өтүү үчүн кезекте турат. Бул тууралуу бүгүн чек ара кызматынын маалымат катчысы Салкын Абдыкариева билдирди. Анын айтымында ак тилекте 490, ал эми чоң капкада 172 оор жүк ташуучу автотранспорттун тыгыны бар. Кыргыз тараптан эч кандай чектөө жок. Каракол шаарынын 31 жаштагы тургунунун үйүнөн 2 килограмм маң зат табылды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук милициясынын басма сөз катчысы Сталбек Усубаконов билдирди. Анын айтымында Притон операциясынын жүрүшүндө ыкчам түшкөн билдирүүнүн негизинде Ички иштер министрлигинин Ысык Көл жана Нарын облустары боюнча маң затты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын өкүлдөрү кылмышка шектүүнүн үйүндө тинтүү жүргүзгөн. Химиялык экспертиза ал үйдөн табылган маң зат марихуана экенин көрсөттү. Факт боюнча Каракол шаардык милициясынын тергөө кызматы кылмыш жаза кодексинин 246-беренесинин 3-бөлүмүнүн негизинде иш козгоду. Кармалган адам шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. Учурда тергөө жүрүп жатат. Угуусуу начар жарандар сотто сурдо котормо менен камсыздалат. 2018-жылдын 4-январында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын тең укуктуулугу боюнча мыйзам күчүнө кирет. Бул туурасында мыйзамдын демилгечиси болгон эл өкүлү Дастан Бекешев билдирди. Ал белгилегендей, мыйзамда кулак укпаган жарандарды соттук отурумдарга сурдо котормо менен камсыздоо кызматтарынын тутумун түзүү каралган. Ошондой эле факсималдык кол коюу мүмкүнчүлүгү камтылган. Анткени көрүүсү начар же колу жок жарандар нотариалдык кызматтарда кол коюуда кыйынчылыктар болуп келген. Маданияттардын жакындашуусу тынчтыктын негизи, туруктуу өнүгүүнүн жолу. Дал ушул аталышта Азия өлкөлөрүнүн башын бириктирген эл аралык илимий конференция өтүүдө. Улуттар жана мамлекеттер арасындагы ынтымак тынчтык жолу менен өнүгүү маселелерин максат кылган иш-чара Бишкек шаарындагы Улуттук илимдер академиясында 2 күн болот. Иран Ислам Республикасынын демилгеси менен өтүп жаткан конференцияга Кыргызстандан тышкары Россия, Азербайжан, Кытай, Өзбекстан, Түркия жана башка мамлекеттердин элчилери, илимпоздору жана маданияттар аралык эксперт катышууда. ЮНЕСКОнун эл аралык маданий жакындашуу иш программасынын алкагында өтүп жаткан конференция дүйнөдө маданий, тилдик, этникалык жана диндик ар түрдүүлүктү, толеранттуулукту өнүктүрүүгө аракет кылып келет. Мына ушул жерде ассамблеянын атынан мен өзүм докладым жазадым, ошол жерде сунуш кийирдим. Ушул жана тынчтык программасы Борбор Азияда мамлекеттердин ортосу өзүнчө бир тынчтык программасын бир иштеп чыксак, өкмөттөр болуп, саясий партиялар, парламенттер, коомдук уюмдар, жаштар уюмдар, НПОлор катышып, ошол тынчтык программа Борбор Азиянын тынчтык программасын иштеп чыксак. Анан ошол тынчтык программасын иштеп чыккандан кийин анын негизи мындай этикалык бир принцип нормалары болуш керек да. Бул эмне? Баягы бул биримдик, бирин бирин түшүнүү, мындай теңдик да болуш керек. Мындай чоң мамлекет, кичинекей мамлекет деген түшүнүк болбош керек. Бай мамлекет же кедей мамлекет деген түшүнүк болбош керек. Францияда коомго кызмат кылууга байланыштуу мыйзам сунушталды. Дүйшөмбү 27 ноябрда Элисей сарайында ишеним аркылуу коомго кызмат кылуу жөнүндө мыйзамдын долбоору сунушталды. Аны бюджет министри Жерард Дерменен жана премьер-министр Эдуард Филипп сунуштады. Өкмөт башчы француз администрациясынын аппаратынын 2 көйгөйүн атады. Алар текшерүүлөрдү өтө жакшы көргөндүк жана бюрократиялык процедуралардын татаалдыгы. Биздин максат иштин принцибин өзгөртүү, чиновниктерди көзөмөлдөө жана жазалоо логикасына ишеним маданиятын кошуу керек деп билдирди.
берди Филип. Франциянын өкмөт башчысынын айтымында бул мыйзам Франциянын ар бир жашоосуна жаңылуу укугун берет. Мисалы, кайсы бир салык төлөөчү салык декларациясына бир нерсени жазбай калганын билдирсе, ал жазага тартылбайт. Бул үчүн айып пулдун суммасы азайтылат. Бул жаңылуу укугу боюнча принцип саламаттыкты сактоо, коомдук жана жеке коопсуздук, айлана чүйрөнү коргоо жаатында колдонулбайт. Мыйзам долбоору келерки жылдын башында парламентте каралат.